Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан мына ушул пустой участокты тартып бермекчимин. Сатыкка чыгып жатат. Анда эмесе дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги Оторбай көчө менен күн батышка келип эле, баягы Крупская көчө менен кайрылганда, Некрасова көчө, биринчи көчөдөн эле солго, күн батышка буруласыздар. Күн батышка бурулганда эле болжол менен бир 150 метрден кийин эле ушул жерде турган мынакей бош участок сатыкка чыкты. Бул жер 6 сотых, узун туурасы эсептеген жокмун, туугандар. Чын эле мына өзүңүздөр көрүп турган ушул бош участокты эгер кимге жаккан болсо, кызыккан болсо, төмөндө номерге чаласыздар. Баасын сразу эле айтып коелу, баасы 780 000 сом. Бул жакта инфраструктурасын айтып коеюн: №5 мектепке жакын, бул жерден Оторбайга жакын, нары автовокзалга жакын. Кыскасы, район, туугандар, жакшы жер. Бул жерде эч кандай сыра жок. Участок издеп жүргөндөр келип өзүңүздөр да көрүңүздөр, туугандар. Бул жагы Алымбекова көчө, бул жагы Крупская көчө. Мына ушул Алымбекова менен Крупскаянын ортосунда, Некрасова көчөдө. Туугандар, ушул биздин видеолорго лайк басып, колдоп туруңуздар. Участок издеп жүргөн туугандарыңыздар болсо, ошолорго да жөнөтүп коюңуздар. Бизге жардам берип, колдоп туруңуздар, туугандар. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта болуңуздар.